атындагы орто мектебинин 4-В классынын окуучусу Садырбекова Айдай. Алакан. Балам мына төшөгүнөн турду бат, моюнумдан кучактады булдурап. Алаканын өптүм дагы баламдын, тээ согушту эстеп турдум тунжурап. Самак эле ынак досум сырдашкан, укмуш болчу күлкү менен ыр жактан. Ызылдаган октор тына калганда, ыр күлкүгө бизди бөлөп жыргаткан. Самак айтты: «Кайда жүрдүң, Жанатан?» Мына балам, сен баламды карасаң, ал бала эмес, турду кагаз үстүндө беш манжалуу кичинекей алакан. Согуш, согуш, көргөм суук түрүңдү. Согуш, согуш, уккам зар үнүңдү. Сенден канча кош шарлар бүлөндү, сан гүл солуп, сан мөмөлөр көгүлдү. Эсеп жеткис өмүрлөрдү кыйдың сен, эсеп жеткис адам ыйын төктүң сен. Себепкери болдуң тоодой кайгынын, селдей аккан көз жаш менен ыйдың сен. Каза кылып уулдарын сүйүктүү, канча энеге сен тарттырдың күйөттү. Нечен көздүн жарык нурун өчүрүп, жерге көмдүң нечен таттуу өмүрдү.